ситуацияны элестеткөнү, сизге жолдо бир аял келип, мен көзүм көрбөй жолдон өткөрүп койчу деп сураса, бирок ал аял сизге цыган аялдай көрүнөт да. Сиз эмне деп ойлойсуз? Ойлогондо эми адам ар кандай ойлосо керек, мен өткөзүп коймокмун жолдо. Рахмат. Дагы бир ситуация, сиз досуңуздун үйүнө конокко келсеңиз, анын эки кесиптеши да келип калат да, чогуу отуруп каласыздар. Анан ошо экөө сизди карап күлүп шыбырашат да. Сиз ошондо эмне деп ойлойсуз? Билбейм аны айта албайт экен. Лелис, рахмат. Вот представьте такую ситуацию, что к вам подойдет женщина, она вам покажет, что она цыганка, и она попросит вас перевести через дорогу, что она вот незрячая. Вы что подумаете? Не, я посмотрю и, скорее всего, не буду переводить. И вторая ситуация. Вы пришли в гости к другу, к нему пришли двое коллег. Вы оказались в одной компании, но эти двое стали на вас смотреть, перешептываться и смеяться. Вы о чем подумаете? Сложный вопрос, у меня такой ситуации не было, и таких друзей у меня не было, не знаю. Спасибо. Ал сизге бирок цыган аялдай көрүнөт да. Анан жолдон өткөрүп койчу, мен көзүм көрбөйт десе, сиздин оюңузга эмне келет? Эмне деп ойлойсуз? Эми адам болгондон кийин жардам бериш керек го дейм, жардам берип коет. Да, бир экинчи ситуация, сиз досуңуздун үйүнө конокко келсеңиз, анын эки кесиптеши келип калат, ошолордун компаниясына болуп каласыз да. Анан сизге ошол экөө сизди карап, күлүп, шыбырашып аткан болот. Сиз ошондо эмне деп ойлойсуз? Мени карап күлүп атса, конечно, ар кандай ойлор кетет. Эмне деп ойлойсуз? Эми кандай ушакташып атат, ошо болбойт го дейм, адамды карап ушакташкан. Рахмат. Көрүңүз бир ситуацияны, сизге жолдон бир аял келип, цыган аялдай көрүнөт да, анан жолдон өткөрүп койчу, көзүм көрбөйт десе, сиз эмне деп ойлойт элеңиз? Өткөзүп коесуз. Да, бир ситуация, сиз досуңуздун үйүнө конокко келсеңиз, анын кесиптештери да келип калды, эки кесиптеши. Анан чогуу отуруп калганда, ал экөө сизди карап күлүп шыбырашат. Ошондо сиз эмне деп ойлойсуз? Мен эми алар өздөрүнчө сүйлөшүп атат деп ойлойбуз. Рахмат. А сиз эмне деп ойлойсуз? Биз деле ошол. Рахмат. Биздин адамды түшүнүүбүз күндөмдөр же башкача айтканда стереотип деп аталгандарга көп учурда атүгүл сенин жеке тажрыйбаңа да негизделбеген туруктуу образдарга жана ой пикирлерге жараша болот. Сен бул образдарды же ой пикирлерди башка адамдардын айткандарынан, кинодон жана башкалардан өздөштүрүп алышың мүмкүн. Эреже катары мындай көнүмдөр жаш курактык, жыныстык, улуттук айырмачылыктарга негизделген. Адамдар ортосундагы мамилелер бул адамдардын мамилелеринин негизи. Ал маданий, күтүүлөргө жана социалдык нормаларга негизделген. Эгерде адамдар ортосундагы коммуникацияларда күтүүлөр акталбаса, социалдык нормалар бузулса, айрым адамдар өздөрүнүн алардын ролунан, позициясынан биз күткөндөгүдөй өзүн алып жүрө албаган кезде адамдар ортосундагы чыр-чатактар Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmattуу окуучулар, hurmattуу студенттер. Бүгүн биз Кудай буйруса сиздер менен биргеликте жарандык укук туурасында сөз алабыз. Инсан жана коом деген жарандык укук бул ошол адамдар ортосундагы мамилелер, канткенде адамдар ортосундагы мамилелер күчөйт, канткенде адамдардын ортосундагы мамиле же чыр-чатак күчөп кетет, кантип чыр-чатактын алдын алуу керек. Ушул жөнүндө Кудай буйруса биз сиздер менен кенен сөз алабыз. Демек, адамдар ортосундагы мамиле эки тараптын же андан да көп тараптардын ортосунда жүрөт. Ошол тараптарга эгерде түшүнүктүү, ылайыктуу болгон болсо, ошондо мамиле күчөйт, мамиле жакшы болот, мамиле баягы бир ыкка келип, бир ынтымакка келип, мамиле күчөйт десек жаңылышпайбыз. Сабак башталыштан алдын силер менен бир эксперимент жасоону мен туура көрүп турам. Силер баарыңар А4 барагын аласыңар, анан мен айткан нерсени жасайсыңар, анан ошонун натыйжасында кандай ойма чийимелер пайда болушуна көз жүгүртөбүз. Барыбыз даярбызбы? Актай баракты алабыз, А4 барагын алабыз. А4 барагын так ортосунан бүктөйбүз. A4 барагын так ортосунан бүктөйбүз. Мына бүктөдүкпү? Бүктөгөндөн кийин ушул барактын оң тарабын же оң кол тарабыбызды жыртабыз. Чоң кылып жыртабыз. Жарайбы? Анан кайра
ушул эле баракты тагын ортосунан бүктөйбүз. Анан бул барактын дагын оң тарабынан кайра монтип чоң кылып жыртабыз. Жырттыкпы? Барыбыз даярбызбы? Эми көзүбүздү ачабыз. Баракты мындай кылып ачып көрөбүз. Монтуп ачсак болот. Мына менде кандайдыр бир деңгээлде оймо чийме пайда болду. Силерде башка бир оймо чийме пайда болду. Буну эмнеге айтып атабыз? Бул адамдардын ортосундагы мамиле дал ушул барак сыяктуу. Бир эле маалыматты ар ким ар кандай түшүнөт. Ар ким өз илимине, билимине, деңгээлине, түшүнүгүнө жараша түшүнөт дагы. Эгерде ошол мамиле маалымат так жетпей калган болсо, ошол маалымат так жетпегендиктен улам туура эмес түшүнүүдөн улам ортодо чыр-чатактар келип чыгышы мүмкүн. Ошол эгерде ушул мамиле мыкты болгон болсо, өз ордун так даана айтылган болгон болсо, ошондо мамиледе ийгилик жаралат, адамдардын ортосунда ынтымак пайда болот, биримдик пайда болот. Адамдардын ортосундагы мамилелердин бир нече түрү бар. Баштапкы түрү бул сиз күн сайын ар дайым күчтүү эмоционалдык байланыштарга ээ болгон мамиле. Башкача айтканда, сиздин ар дайым жаныңызда болгон, ар дайым сиз алардан алыс кете албаган ата-энеңиз, балдарыңыз, үй бүлөңүз, бир туугандарыңыз, жакындарыңыз менен болгон мамиле. Бул ар дайым булар менен көпчүлүк убактыңызды, көпчүлүк сүйлөшүүлөрүңүздү, көпчүлүк баарлашууларыңызды ушул адамдар менен өткөзөсүз. Ошон үчүн буларды баштапкы мамиле деп койсок болот. Экинчи, андай деле күчтүү эмоционалдык эмес, башкача айтканда анда-санда жолугуп, көп узак убакыт жолукпаган мамиле деп койсок болот. Бул жора жолдоштор, кесиптештер, бир жерде иштеген адамдар, ушулардын ортосундагы мамиле. Булардын ар бирине өзүнчө бир эрежелер бар. Жакын, өзүңө жакын болгон, жакын адамдарың менен болгон бир өзүнө жараша бир эреже, анан кийин баягы кесиптештериңе, жора жолдошторуңа, жакындарыңа болгон өзүнчө бир эрежелер бар. Адамдардын ортосундагы мамилелер ошол баштапкы, башкача айтканда, өзүңүздүн ата-энеңиз, жакындарыңыз, бир туугандарыңыз, үй бүлөңүздөр менен болгон мамиле болсун, же болбосо алыскы досторуң, кесиптештериң ортосундагы мамилелер болсун. Булардын баары коммуникациянын негизинде болот. Эгерде ошол коммуникация, маалымат алмашуу эгерде мыкты болгон болсо, мамиле аябай жогорку деңгээлге көтөрүлөт. Эгерде ошол коммуникация, маалымат алмашууда туура эмес мамилелер болгон болсо, туура эмес колдонуулар болгон болсо, ошол учурда келишпестиктер, чыр-чатактар келип чыгышы толук ыктымал. Ар бир адамдын өзүнүн, демек биз жогоруда бөлгөндөй, ар бир адамдын өзүнүн деңгээлине, илим билимине, жүрүм турумуна, макамына карап мамиле кылынат. Демек ата-энеге башкача мамиле кыласыз, балдарыңызга башкачараак мамиле кыласыз. Ал эми бир туугандарыңызга андан да башкачараак мамиле кылышыңыз мүмкүн. Жолдошторуңузга, досторуңузга, кесиптештериңиз менен мамилеңиздин ар кандай болушу ыктымал. Коммуникация качанда ошо маалымат алмашуу жакшы болгон болсо, ошондо мамилелерибиз ийгиликтүү аяктайт. Коммуникация деген бул, демек, маалымат алмашуу. Ар эки тараптан, же андан да көп тараптан маалымат алмашуу дегенди түшүндүрөт. Же болбосо мамиле деген сөз, мамиле. Ата-энеңиз менен, жакындарыңыз менен, досторуңуз менен, тууганыңыздар менен болгон мамиле. Бул мамиле маданий күтүүлөргө, социалдык нормаларга негизделет. Демек, сиз менен ошо маалымат алмашканда, ошол өзүнүн маданиятынын, өзүнүн эрежелерин сактаган болсо, ошондо эмне болот? Баягы коммуникация өзүнүн натыйжасын берет. Качанда ошол маалымат алмашканда, сүйлөшүп жатканда, мамиле кылып жатканда, ошол адамдын өзүнүн ордуна койбосоңуз, кандайдыр бир деңгээлде сыйлабасаңыз, өзгөчө экинчи тараптын баалуулуктарын, жүрөгүнө орношуп калган ишенимдерин, баалуулуктарын сыйлабасаңыз, чыр-чатактын баары ушул жерден келип чыгат. Сүйлөшкөндө ошол коммуникацияны мыкты болгондуктан улам, маалымат алмашуу мыкты болгондуктан улам, илим билимсиздиктен, экинчи тараптын эмнени күтүп атканын сиз сезбегендиктен улам, ушундай келишпестиктер келип чыгышы толук ыктымал. Демек, бизге түшүнүктүү болду, коммуникация деген бул маалымат алмашуу. Биринчи тарап, экинчи тарап менен, экинчи тарап, үчүнчү тарап менен, ушу бири-бири менен маалымат алмашуу дегенди түшүндүрөт. Же болбосо мамиле дегенди түшүндүрөт.
Эми ошол коммуникация качанда мыкты болбосо, маалымат алмашуу мыкты болбогон учурда адамдардын ортосунда конфликт келип чыгат. Конфликт деген сөз бул латын сөзүнөн алынган, конфликтус деген сөзүнүн натыйжасында келип чыккан. Бул ошол бир ыркка келе албоо деген сөз. Бир ынтымакка, бир биримдикке, бир сөзгө келе албаганды бул конфликт дейт коет. Конфликт качан келип чыгат? Качанда кайсы бир адамдын аброюна тийгенде, кайсы бир адамдын сыйлабаганда, урматтабаганда, кайсы бир тараптын баалуулуктарыны тепселегенде, ошол учурда келишпестик, ынтымак жок болуп чыр-чатак келип чыгат. Булардын баарын алдын алуунун жолу ошол коммуникацияны, маалымат алмашууну, мамилени мыкты кылган болсок, ошондо гана конфликт, баягы келишпестик келип чыкпайт. Эми биз андан кийинки нерсеге токтоло кетелик. Ошол чыр-чатакка аралашкан адамдардын жүрүм турумунун 6 стили. Биринчи тирешүү, экинчи атаандаштык, үчүнчү ыкташуу, төртүнчү четтөө, бешинчи келишүү, алтынчы кызматташуу. Чыр-чатакка аралашкан адамдардын сыпаттары кандай болот? Ар дайым чыр-чатактын үстүндө жүргөн адамдар, булар көпчүлүк учурда мындай атаандашкан, ар дайым болор болбос нерсеге тирешкен адамдар, же болбосо тирешүүнүн, атаандашуунун, же ыкташуунун, же мамиле кылгысы келбей ата-энеси менен, бир туугандары менен, аялы менен мамиле кылгысы келбей, четтөө, качуу, достору менен, кесиптештери менен мамиле кылгысы келбей, сүйлөшкүсү келбей, четтөө, качуудан келип чыгышы мүмкүн. Же болбосо ошол кайсы бир адамдын каршысына башка бир тараптар менен келишип алышы, же кайсы бир каршылаштары менен кызматташып алып, анан кийин ошол учурларда эмне адамдардын ортосунда келишпестик келип чыгат. Адам ийгиликтүү адам болуш үчүн, ийгиликтүү мамиледе болуш үчүн, демек атаандашуудан, жакшылыкта жарышканда маселе жок. Качанда болор болбос кичинекей майда бурат нерсеге тирешүү, өчөшүү, атаандашуу эч качан булар жакшылыкка алып келбейт. Эми ушул чыр-чатак мейли, бул чыр-чатак табигый көрүнүш. Жашообузда кандайдыр бир деңгээлде чыр-чатак болушу мүмкүн. Бир ынтымакка келе албай калышы мүмкүн. Үй бүлөдө болсун, тууган уруктарың менен, жакындарың менен, кесиптештериң менен, досторуң менен бул чыр-чатак келип чыгышы толук ыктымал. Бирок ошол кезде эмне кылышыбыз керек? Эң оболу ошол чыр-чатакка аралашкан адамдар кимдер экенин аныктообуз керек. Булар кандай адамдар, эмнеге чыр-чатак чыкты, эмненин негизинде чыр-чатак чыкты, кимдер экенин аныктообуз керек. Чыр-чатактын чечүү этаптары. Биринчи, чыр-чатактын аракеттеги катышуучуларын аныктоо. Экинчи, чыр-чатактын бардык катышуучуларынын себеп далилдерин, максаттарын, инсандык өзгөчөлүктөрүн жана башка ушул сыяктуу нерселерин билүү. Үчүнчүдөн, чыр-чатактын катышуучуларынын мурда орун алган адамдар ортосундагы мамилелерин билүү. Төртүнчү, чыр-чатак чыгуусунун анык себептерин аныктоо. Бешинчи, чыр-чатакташып жаткан тараптардын чыр-чатакты чечүүнүн ыкмалары жаатындагы ниеттерин билүү. Алтынчы, чыр-чатакка катышпаган, бирок анын оңунан чечилишине кызыктар адамдардын чыр-чатакка карата мамилесин айкындоо. Жетинчи, чыр-чатакты чечүү жолдорун аныктоо жана колдонуу. Чыр-чатак чыккан эмнени кандай максатта, эмне ниетте чыр-чатак келип чыкты, келишпестик эмненин негизинде келип чыкты, ол нерсени аныкташыбыз керек. Анан кийин чыр-чатактын эң негизги нерселери, чыр-чатакка алып келген эң ошол адамдардын ортосундагы кайсы бир тараптын ортосунда чыр-чатак чыкты да, ошол эмненин негизинде чыр-чатак келип чыкты, муну аныктап алышыбыз керек. Чыр-чатактын чечүүнүн этаптары, биринчи баягы ооруну айыктырыш үчүн, оору кандай оору экенин билишибиз керек да. Адамдардын ортосундагы чыр-чатакты аныктоо үчүн оболу ошол адамдар ким экенин, ошол адамдардын максаттарын, анан кийин чыр-чатак эмнеден келип чыкканын аныктообуз керек. Андан кийин ошол адамдардын чыр-чатактын чечүү ниеттерин билишибиз керек. Ар бир ошо чыр-чатак чыгып атат, уруш жаңжал чыгып атат, ар бир адамдын менен өзүнчө сүйлөшүп, ошолордун ниетин билип алышыбыз керек болот. Адамдардын арасында ар кандай адамдар болушу мүмкүн. Арасында кимдир бирөөлөр бар, чыр-чатакка аралашкан жок, бирок ошол чыр-чатактын кетип бир
ыкка бир ынтымакка келүүнү каалабагандар болушу мүмкүн. Буларды аныкташыбыз керек. Анан эң акырында ошол ыкмалардын баарын билгенден кийин ошол эрежелерди колдонуп адамдарды ынтымакка алып келүүгө аракет кылышыбыз керек. Натыйжалуу баарлашуунун көндүмдөрү. Мен сүйлөйм. Окуяны кырдаалды чыңалууга алып келүүчү маанилүүлүктү көрсөтпөстөн эле объективдүү баяндоо. Мисалы үчүн мен көрүп турганда, бул болуп жатканда деген сыяктуу. Биринчиден. Экинчиден, өзүңдүн эмоционалдуу мамиле жасооңду баяндоо. Бул кырдаалдагы өзүңдү кандай сезгениңди так айтуу. Мен сезип жатам, мен капамын, мен буга мындай жооп бермекмин деген сыяктуу. Үчүнчү, бул сезим туюмдун себептерин түшүндүрүү жана өзүңдүн каалоолоруңду айтуу. Анткени мен сүйлөбөймүн, мен каалаганмын, мен жакшы көргөнмүн деген сыяктуу. Төртүнчү, альтернативдүү варианттардын канчалык көп экендигин көрсөтүү. Сен момундай кылсаң туура болчудай. Кийинки жолукканда мындай кыл же мындай деп айтуу. Бешинчи, өнөктөшкө проблемага тийиштүү кошумча маалымат берүү. Кошумча маалымат берип, аны түшүндүрүүгө аракет кылуу. Демек, бизде мындай формула пайда болду. Кырдаал, мен, сезим, туюм, анан кийин түшүндүрүү пайда болду. Демек, качанда кырдаал, мен, сезим, туюм кошулганда түшүнүү пайда болот. Эми натыйжалуу баарлашуунун, ошо чыр-чатактын келип чыкпаш үчүн, чыр-чатактын алдын алыш үчүн кандай сүйлөшүбүз керек? Кээде сен билип атасың, окуя аябай олуттуу, аябай курчуп баратат, бирок сен ошол окуянын курчуганын билдирбестен эле, мен мындай кылсак болбойт беле, мен мындай көрүп турам, мен мындай кылсак жакшы болот деп ойлоп турам деп мындай кандайдыр бир сунуштарды бергениң дурус болот. Экинчи, мындай болсо сенин өзүңдүн сезимдериңдин, өзүңдүн ойлоруңду айтышың керек. Баягы чыр-чатак келип чыгышын билип турасың, аябай чыр-чатак чоң болуп атат, дароо эле каршылык көрсөтпөй, ушуга мен бир аз ичим чыкпай турат, мага жакпай турат, көңүлгө туура келбей жатат деп айтып койгон дурус да. Адам өзүнүн сезимдерин, өзүнүн ойлорун айтуусу кажет. Жакпай атса, мага жакпай атат, бир аз окшобой атат деп. Бирок бул дагы ушул ар кимдин деңгээлине жараша кылыш керек. Сага жагып атса, мага жагып атат деп. Жактырып калсаң, мага ушул нерсе жакты. Бул тарабы жакпаса дагы, бирок бул тарабы мага жагып атат деген бир сунуштарды беришибиз керек. Анан же болбосо бир нече варианттарды сунушташыбыз керек. Эгерде мындай кийинкисинде мындай кылып көрсөкчү, эгер оңдой кыла албасаңыз мындай кылып айтсаңыз, мындай деп айтсакчы, мындай кылсакчы деген сунуштарды беришибиз керек. Демек, качанда кырдаалды түшүнүп, өзүң сезимдериңди, туюмдарыңды айтып дегенден кийин албетте мен ойлойм түшүндүрүү иштери туура келип чыгат, же түшүндүрүү иштери туура болот. Биз айтып аткан нерселердин баары азыл. Эми ушул нерселерге биздин динибиз кандай карайт? Ислам дини аддину муамале деп коет. Дин бул мамиле. Дин мамиле. Кудай менен болгон мамиле, адамдар менен болгон мамиле, эл журт менен болгон мамиле. Качанда мамилең мыкты болсо, ошондо гана ийгиликке жетесиң. Биз жогоруда айтып кеткендей, баштапкы, анан кийин экинчи даражадагы бөлбөдүкпү? Биринчи ата-энеңе, жакындарыңа, туугандарыңа деп. Алла Таала Кур'ан-ы Керимде айтат: "Ва қада раббука алла та'буду илля ия ва бил валидейни ихсана." Жараткан Алла Тааланын жараткандын өзүнө гана ибадат кылгыла, андан кийин ата-энеңерге жакшылык кылгыла деди. Ибадаттын эң чоң ибадат, Кудай Таалага шерик кылбастан Кудай Тааланын өзүнө гана ибадат кылуу, андан кийинки эң чоң ибадат ата-энеге жакшылык кылуу. Ата-энеге Кур'ан-ы Керимде уф деп айтпагын деди. Ата-энеге зыян бере турган эң кичинекей нерсе, эң кичинекей сөз уф деген сөздү ата-энеге айта көрбөгүн деди. Пайгамбарга саллаллаху алейхи вассаламга бир киши келип, "О Аллахтын элчиси, мен кимге жакшылык кылайын?" деди эле. Энеңе деди. Андан кийин кимге жакшылык кылайын деди эле. Энеңе деди. Андан кийин кимге жакшылык кылайын деди эле. Энеңе деди. Андан кийин кимге жакшылык кылайын деди эле. Атаңа деп 4-үнчү жолу атаңа деп айтты. Андан кийин кимге жакшылык кылайын деди эле. Андан кийин 5-чи жолу жакын адамдарыңа деп айтты.
Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Силердин эң жакшыңар ыймандууңар" деди. Ыймандуулардын эң жакшысы жакшы кулк мүнөздүүлөр. Жакшы кулк мүнөздүүлөрдүн эң жакшысы өзүнүн үй бүлөсүнө, аялына, балдарына мыкты мамиле кылгандар деп айтты. Демек, динибиз эң оболу, эң биринчи сиздин биз ата-энебиз менен болгон мамилеге мыкты мамиле кылууну буйрду. Жакшы мамиле кылууну буйрду. Ата-энеңе, бир туугандарыңа, жакындарыңа. Андан кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ыйман деген эмне?" деп сурашканда, ыйман деген бул сабырдуу болуу, ыйман деген бул кечиримдүү болуу деп айтты. Силерди кыямат күнү силердин эң мыктыңар, эң кулк мүнөзү мыктылар деп айтты. Пайгамбар айтат: "Иннама буисту ли утаммима макаримал ахлак." Мен мыкты адеп ахлакты туу чокусуна чыгаруу үчүн гана жиберилдим деди. Демек, кесиптештериңиз менен, туугандарыңыз менен, жакындарыңыз менен жакшы мамиледе болуу бул ушул динибиздин талап кылган нерсе. Демек, баякы мыйзамда жазылган биринчи этаптагы, экинчи этаптагы бул динибизде айтылган нерсе. Андан кийинки этаптарга келген болсок, урушпагыла, талашпагыла, чыр-чатактын алдын алгыла деп атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Мусулман бир тууганына 3 күндөн ашык тарынып жүрүүсү арам" деп айтты. Китал муслим фусук, мусулман менен урушу, сибабул муслим фусук ва киталу куфр деп келет. Мусулман менен урушуп, талашуу, сөгүшүү, жаман тилдешүү бул пасыктык, чектен чыгуу, ал эми мусулман менен согушуу бул капырдык деп айтты. Чыр-чатактын алдын алуу боюнча мен ойлойм ушул ислам динибиз турат. Ар бир нерсенин алдын алып, чыр-чатактын чечүүнүн жолдоруну, чыр-чатактын алдын алуу жолдорун ислам динибиз үйрөтөт. Ошондуктан студенттер, окуучулар, келиңиздер, динибизге бекем бололук. Бул мамиле качан да мамиле мыкты болсо ийгилик жаралат. Мамиле мыкты болсо ийгилик эч качан жаралбайт. Мамиленин мыкты болушунун эң жөнөкөй, эң кичинекей жолу бул ар бир адамга жылмайып кароо. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Мусулман агасына жылмайып кароо бул садага" деп айтты. Мусулман карап коюу, акча берип, бирөөлөргө кайрымдуулук кылгандай садага деди. Жылмайып коюу адамга ушунчалык бактылуулукту тартуулайт. Адамга жылмаюу адамды жашартат, адамдын өмүрүн узартат, бетиңиздеги бырыштарды чоңойтот. Жылмаюу адамды сулуу кооз көрсөтөт. Жылмайуу менен бардык маселени чечсек болот. Ошондуктан келиңиздер, бир тишиңизде, 4 тишиңиздерди көрүп жылмайып коюңуздарчы гана. Практикалык тапшырма. Көпүрө тууралуу мультфильмди көргүлө.
көрүп бүткөндөн кийин төмөндөгү суроолордун үстүндө ойлонуп көргүлө. Биринчи суроо. Жырткычтардын ар бир жубу кандай стратегияларды колдонушту? А. Тирешүү. Б. Атандашуу. В. Ыкташуу. Г. Качуу. Д. Келишүү. Е. Кызматташуу. Экинчи суроо. Мультфильмдеги көрсөтүлгөн кырдаалда көпүрөдөн өтүп жаткандар үчүн кандай стратегия бир топ алгылыктуу болду? А. Тирешүү. Б. Атандашуу. В. Ыкташуу. Г. Качуу. Д. Келишүү. Е. Кызматташуу. Үчүнчү суроо. Эгерде көпүрөдө багыш жана аюу сыяктуу эки чоң жана күчтөрү тең жырткычтар эмес, а чоң жана кичинекей жырткычтар жолугушканда кандай стратегия канчалык мүмкүн болор эле? А. Тирешүү. Б. Атандашуу. В. Ыкташуу. Г. Качуу. Д. Келишүү. Е. Кызматташуу. Эки тараптын коммуникациясында түшүнбөчүлүктү жана чыр-чатакты курчутуучу төмөндө келтирилген сүйлөмдөрдү мен маалымат форматына кайра түзүүгө аракет кылып көргүлө. Сиз начальник, а мен сиздин өнөктөшүңүз эмес сыяктанып дайыма чечимди өз алдыңызча кабыл аласыз.
Демек, эгерде мамилебиз мыкты болсо, ар дайым жылмайып мамиле кылсак, ар дайым кичикпейил болсок, ар дайым ошо чыр чатактын алдын алсак, түшүнүү менен кабыл алсак, маалымат алмашканда ар бир адамдын өз ордуна койсок, илимдүүнү илимдүүдөй, билимдүүнү билимдүүдөй, улууну улуудай, кичини кичүүдөй ызаттасак, Кудай буюрса, ийгиликтер алдыда барыңыздарга бактылуулук каалайбыз. Бар болуңуздар, бай болуңуздар, бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.